Бүгүн жогорку кеңеште билеттин баасы, айлык акы, азык-түлүктүн кымбатташы боюнча маселелер көтөрүлдү. Тагыраагы жыйында эл өкүлү Осман Турдумамбетов учурда азык-түлүк кымбаттаганы менен айлык акы көтөрүлгөн жок, ал эми карапайым элдин жашоосу күндөн-күнгө кыйындап бараткан токтолду. Депутаттын айтымында өкмөт сунуштаган мыйзамдын баарын депутаттар колдоп жатат, бирок кескин экономикалык реформаларды баштаганга эмне тоскоолдук болуп жатат деп сын кылды. Өкмөт алып келген мыйзамдын баарын депутаттар колдоп берип атат. Эмне аларга тоскоол болуп атат? Кескин экономикалык реформаларды баштаганга. Ошондуктан сизге кайрылат элем. Жаңы структурасын, программаларын кандай реформа жасаш керек алып келсе, депутаттар баарын колдоп берет. Мына негизги азык-түлүккө болгон баанын кескин түрдө өскөнүн да көрүп атасыздар. Айлык маяна эч нерсе өскөн жок. Элдин жашоосу күндөн күнгө кыйындап баратат. Белгилей кетсек, улуттук статистиканын маалыматына таяп турган болсок, 2020 жылдын январь-декабрь айында тамак аш азыктарынын жана алкоголсуз суусундуктардын баалары 17,16% жогорулады.